Batken районы боюнча 116, Дээлек району боюнча 77 биздин Кыргызтелекомдун интернет колдонуучуларынын интернети иштебей калган. Бул ар кандай себептер менен. Анын ичинен Баткен району боюнча 17 мектеп, 7 бул интернет таркатуучу жабдуулар точкабыз, бир базалык станциябыз, бир цифралык станциябыз иштебей калган. Дээлек районудан болсо 7 мектеп, 6 интернет түйүнү иштебей калган. Булар бүгүнкү күнгө чейин көпчүлүгү, мындайчасы айтканда 70% биз оңдоп түзөө иштерин бүтүрүп, бүгүнкү күндө иштетип койдук. Калган жактарга бизге уруксат жок айылдарга кире элекпиз. Эгер уруксат болуп эметсе биз бүгүнкү күндө дагы баягы ордуна келтирүү иштери болуп атат да.